Кыргызстанда бүгүн мамлекет төңкөрүү Кыргызстанда бүгүн мамлекеттик төңкөрүш болуп кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Себеп дегенде өлкөдө коррупция менен күрөш күч алып атат. Көпчүлүк коррупционерлер жоопко тартылып атат. Өзгөчө эски бийликтин чиновниктери Атамбаевдин тегереги бүгүн камакта отурат. Албетте, эң биринчи кызыктар тарап бул ошо Атамбаевдин тегереги. Алар өздөрүнө жабылган күйөөдөн кантип кутуларын билбей аргасыз отурушат. Демек, булар ар кандай жолдорго барышы мүмкүн жана даяр десек болот. Ал эми башка топтор, мисалы үчүн курултайчылар, ата мекенчилер, булар мыйзамдын тегерегинде аракеттенишет. Бирок ошондой болгону менен баары бир эгерде Кыргызстанда бир кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөр болсо, мисалы үчүн тышкы оюнчулар кийлигишип кетсе, бийлик өтө көп каталарды кетирсе, анан ошого бир мындай ушул күчтөрдүн биригүүсүнө кандайдыр бир мындай катачылыктардын негизинде шарт түзүлсө, албетте биригишет жана тышкы күчтөрдүн колдоосу менен мамлекеттик төңкөрүш болуп кетиши мүмкүн. Мен аны жок деп айта албайм. Ошондуктан бийлик биринчи кезекте ката кетирбей иштеш керек. Экинчи синде өкмөт өтө ыкчам иштеш керек. Үчүнчүсү парламент керектүү эң негизги мыйзамдарды тез-тез кабыл алып бериш керек. Эми президент Сооронбай Жээнбековдун сөзүндө да айтылды. Мисалы үчүн бажы кызматы, салык кызматы электрондук эсептерге өтүп жаткандыгы айтылды. Аны премьер-министр Абылгазиев дагы айтты. Мына жакынкы араларда ушул бажы жана салык кызматы электрондук эсептерге өтөт деп. Бул дагы бир мындай бийлик үчүн чоң позитив. Себеп дегенде эң көп сындын баары ушул бажы аркылуу болуп атат. Анан бул жанагы тышкы оюнчулардын дагы мындай көңүл борборунда болуп атат дайыма. Мисалы үчүн ошол эле Белоруссиянын президенти, Казакстандын президенти Атамбаевдин учурунда ушул чек ара маселесин аябай көп көтөрүшкөн. Өтө көп контрабанда ушу Атамбаевдин учурунда Кыргызстан аркылуу өтүп атат деген. Мына ошол нерсени жоюу үчүн бүгүн бийлик аракеттенип аткандыгы белгилүү болуп атат. Мына ушундай баягы өтө коркунуч туудура турган, өтө бийликке чоң сын алып келе турган ар бир баягы иштер боюнча бийлик аябай тыкыр иштеши керек. Ошондо мен ойлойм, мындай бийлик боюнча дайыма позитивдүү образ болот дагы Кыргызстанда саясий стабилдүүлүк болот.